Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар. Биз сиздер менен ар жума сайын ишемби саат 9:00дө түз эфирде баарлашууду адатка айландырганбыз. Ошол прямой эфирди бүгүндөн тарта, иншалла, бүгүн саат 9:00дө сиздер менен «Куран менен дарылоо борбору» деген группада сиздер менен жолуккан атабыз. Иншалла, менин профилимде болгон баардык досторумду ошол «Куран менен дарылоо борбору» деген группага кошулуңуздарды сунуштаймын. Кудай буюрса, бүгүн кечки саат 9:00дө сиздер менен «Куран менен дарылоо борбору» деген группада жолугабыз, иншалла. Ал группада сиздер өзүңөргө керектүү болгон ар кандай суроолорду беришиңиз мүмкүн. Биз колубуздан келишинче жооп берип барабыз. Жин оорулар жөнүндө, сыйкыр жөнүндө жана ушуга байланыштуу динибизде эң керектүү, зарыл болгон суроолорду берсеңиздер болот. Иншалла, Сулайман Кочкорбай сиздерге колунан келишинче ушул суроолорго жооп бергенине аракет кылат. Кудайым буюрса, албетте, бизге келе албай аткан, бизден алыста жүргөн, чет өлкөлөрдө жашап жаткан кыргыз бир туугандарыбызга, бизди түшүнгөн, биздин тилди түшүнгөн бир туугандарыбызга биз ушул группага кошулуп, бизден колубуздан келишинче бул жардамыбыздан пайда алышыңыздарды биз толугу менен каалайбыз. Ошол жактан жин оорулары менен же сыйкыр менен ооруп аткан бир туугандарыбыз биздин жарым саат суроо жообубуздан кийинки болгон шарий рукуябызды тыңдап, угуп, ошол жерден анан тапшырмаларды берип, ушул оорулардан арылганга толук мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Иншалла, буну колдон бербей, албетте, пайдаланып калыңыздар. Биз дагы сиздерди шифа таап калышыңыздарга себепчи болгон катары болуп калууну биз Аллах Тааладан, албетте, сурайбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.